таңкы лайф көрсөтүүсүн. Таң эрте сиздер менен сонун жаңылыкты бөлүшөйүн деп турган чагыбыз. Ал үчүн бизде мейманыбыз дагы бар. Тагыраак айта кетсем, жакында тагыраак 15 апрелде Республикалык Сайма 2023 кароо сынак фестивалы өтөт. Бул фестиваль тууралуу биз кененирээк маалымат алалык деп атайын мейманыбызды конокко чакырган болчубуз. Бул фестиваль маданият, маалымат, спорт жана жаштар туризм министрлиги менен бирге Кыргыз дүйнө коомдук фонду биргелешип өткөргөнү турат. Анда эмесе кененирээк сурайлык, учурда салттуу билим алып жүрүүчү жана салттуу кийимдерди изилдөөчү кол өнөрчү Гүлсана Атамкулова жекебиз бүгүн бизде мейманда. Саламатсызбы? Арбаңыздар. Кутман таңыздар менен. Сизге да кутман таң каалайбыз. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, буюрса. Эми дароо эле сөздүн башына өтөйүн. Республикалык Сайма 2023 кароо сынак фестивалы. Мүмкүн билгендер бар, мүмкүн билбегендер бар, мүмкүн буга чейин уккандар бар, укпагандар бар. Бардык биздин көрөрмандарыбызга бул эмне болгон фестиваль, эмне болгон сайма, эмне болгон кароо сынак? Сөз башынан болсун. Бул кароо сынак бүткүл республика аймагы боюнча керме сайманы билген катышуучулар катыша алат. Жашы мектеп окуучуларынан баштап улуу муунга чейин. Биз азыр бул фестивалда 2 топко бөлүп койдук. Мындан мурунку бул 4-үнчү ирет болуп аткан İşçara, buğa çeyin biz sayma çimpiyonatı deyip ötküzüp jürçübüz. Azır emi bıyılkını biz sayma festivali deyip başka formatka ötközük. Bıyıl 2 topko bölüp koyduk. Mektep okuçular arasında, jaş kırağına jarışay. Mektep okuçuların arasında 18 jaşka çeyin. Anan 18 jaştan jogoru, 80 jaşka çeyin katışsa bulut. Bu maksatı bu bu festivalden ушул салттуу билимдердин эң баш саунда турган сайманы даңазалоо, элге жайылтуу, ошондой эле ушул сайма сайып жүргөн уздарды шыктандыруу болуп эсептелет. Быйыл бул Киз дүйнө фонду, анан кийин маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясат министр менен чогуу биргеликте болуп атат бул иш-чара. Ошон үчүн 13'үнө чейин биздин сайттарда, соцсеттерде барчылыктарда реклама кылганбыз. Ошол жерге кирип өздөрүн каттоодон өтсө болот. Анан ушул жерден айтайын, биринчи, экинчи, үчүнчү деп орун алгандарга дагы бизде диплом жана акчалай сыйлыктарыбыз бар. Сайма 2023 фестивалына же кароо сынагына катышам деген айым болобу, мырза болобу, жаш курагына карабастан сиздердин атайын сайтыңыздарга кирип анкета толтуруш керек экен. Ооба. Ал жакта бардык суроолор камтылган, бардыгына жооп бериш керек. Ооба. Анан ошондой эле байланыш номерлерин калтырыш керек. Кайра биздин координаторлор аларга чыгып байланышып туруш үчүн. Кимдер катыша алышат? Эми баягы өзгөчөлүгү барбы? Мисалы, сайма сайганды билиш керекпи, же кол өнөрчү болуш керекпи, же сайманын кайсы түрүн билиш керек, же буга чейин иш алып барган болуш керекпи, же салттуу ошол кийимдерди изилдөөчү болуш керекпи? Кандай адамдар катыша алышат? Керме сайманы билген адамдар, шибеге кармай алган, керме саймада иштеген, сай алган адамдардын баарысы катыша алат. Ал кайсыл, мисалы, сайма ошо өзүңүз кийип тургандай эле белдемчеге, же туш кийизге, же азыркы учурда кийимдерге анын өзгөчөлүгү жок. Кайсыл жерге болбосун сайылган сайма менен катышабы жагандай. Биз ал жерде өздөрүнүн кермелерин алып барат, шийегелерин алып барат. Анан 2 топко биздин координаторлор, уюштуруучулар өздөрү тапшырма беришет. Ошол тапшырманы аткарышат 2 сааттын аралыгында. Ошол 2 сааттын аралыгында анан ушурда эскерте кетейин, тез бүтүп, биринчи бүтүп калды дегенге каралбайт. Ал жерде биз сапатына, түстөрүнүн айкалышына, жайгашуусуна ошол критерийлер менен 2 топтук 2 башка жюрилер, 2 башка аныкташат.
Анан мен буга чейин дагы маалымат алып калдым. Бул белдемче эки ошол каросунак эле эки топко бөлүнөт окшойт. Сайма сайуу анан белдемче сыяктуу да каросунак бар окшойт, э? Киздүнө фондунун белдемче деген окутуу курсу бар. Ошол жерге келип ушул убакка чейин аябай бир көптөгөн адамдар окуп кетишти. Анан окуп кеткенден кийин булар унутта калтырбай ошол керме сайманы пайдаланышып белдемчи сайышат, туш кийиз сайган топтор бар, экинчи жолу туш кийиз сайып аткандар бар. Ошол белдемчилердин дагы сынагы болот, мыкты белдемчи деген. Ошол өзүнчө. Ал өзүнчө. Ошол эле сынакка катышып аткан адам, мисалы үчүн, сайма сынагына катышып аткан адам белдемчи сынакка да катышса болот. Эки белдемчисин катыштырса болот. Ал келип ошол регистрацияда отурган кыздарга тапшырат, аты жөнүн жазып, алардын да жюрилери башка кишилер, аны дагы өздөрү анын да өзүнүн эмелери бар, кандай болуш керек, салттуу укмадабы, ошолор менен жыйынтык чыгарылат. Эми экинчи сынак ошо белдемче деп калдыңыз. Ал мурунку өзүнүн белдемчесин алып барабы же ошол жерден тапшырма менен жаңы белдемче жаратабы? 2022-2023 жылдары сайылган белдемчилер. Жаңы сайылган болуп калат. Жаңы сайылып, жаңы тигилген. Биз буга чейинки болгон буга чейинки иш-чараларда дагы ушул белдемчи сынагыбыз бар болчу. Ошондо биз көргөн белдемчилер жарабайт. Биз эстеп калабыз. Биздин көрүү эмебиз күчтүү, мындайча айтканда. Ал эми сиздер көрө элек, бирок 2020-2019 жылы сайылып калсачы алар. Анда биз көрө элек болсо жарай берет, 19 болсо деле. Сонун эми аймактардан деп калдыңыз. Азыр катталуучулар бөлө болсо керек. Кызыккандардын саны канчага жетти же кайсыл аймактардан көбүн эсе суроо талап күч болот? Биздин окууларды бүтүп кеткен, Нарындан, Көлдөн окууларды бүтүп кеткен кыздар, эжелер бар. Ошолор барып, өздөрүнүн регионунда үйрөтүп аткандар бар. Анан өздөрүнүн студенттерин, окуучуларын алып келет бизгечи. Мисалы үчүн Нарында бир эже бар. Университетте сабак, коллежде сабак берет, өзүнүн студенттерине ушул сайманы үйрөтөт. Мындайча айтканда, ал ушул жакта жайылтат да, анан ошол эже алып келет өзүнүн окуучуларын, Көлдөн келишет. Мен быйылкы жылды азыр эми жаңы эле ачтык регистрацияны. Мен быйылкыны айта албайм, бирок мындан мурунку жылы болгондо бизде түштүк тараптан келген эмес, могу түндүктүн Нарын, Ысык Көл, Чүй областьтарынан бизге катталуучулар келип катышкан. Быйыл Кудайым буйруса андан дагы быйыл биз быйыл үмүттөнүп атабыз, бир миң кишинин башы биригет депчи. Ушул саймага кызыккан, саймага тиешеси бар, үйрөнгөн же бирөөгө үйрөтүп аткан же бирөөдөн үйрөнгөн же энесинен үйрөнгөн ошондой адамдар келет деген биз мындай чоң үмүтүбүз бар. Ошондой болот буйруса. Сонун эми керме сайма деп калдык, бул тууралуу сүйлөшөлүкчү. Бул башка саймалардан эмнеси менен айырмаланат, эмне үчүн керме сайма деп аталат? Өзү айтып тургандай, бул алкакка керилет да, кездеме алкак деп коет, ошого керилген үчүн керит деп атпайбы? Мондай тартып туруп, анан мунун аспабы швеги. Өзү негизи бизде кыргызда сайма эки ыкма менен жасалат, ийне сайма анан швеге сайма деп. Бул керме сайманын аспабы швеге. Ошол кермеге керип алган үчүн бул керме сайма деп айтылып калган. Анан бул саймалардын негизи керме сайма биздин республиканын бардык аймагынан кездешет. Бардык жерден болгону сайманын мотивинен, эмелеринен эле айырмаланат. Техникаларынан эле айырмаланбаса, а так республиканын бардык аймагында. А түштүк тарапта көбүнчө ийне сайманы көп колдонушат алар. Ошол эле убакта керме сайманы деле көп колдонушкан. Мунун бышык болот, аябай бышык сайылат, себеби бул швеге менен сайылган үчүн мындай тык сайылат да, жердеги бизге эски саймалар да жолугуп калат да, анан жердеги уже чирип эскилиги жетип калган, бирок саймасы ошол боюнча, жиптери жибек колонгон үчүн ошол боюнча турган саймалар ушул күнгөчө жеткендер бар. 200 жыл, 100 жыл болгон саймалар дагы деле бүгүнкү күндөй, э? Эмне үчүн керме сайманы тандап алгансыздар? Керме сайманы тандап алганыбыздын себеби
бизде салттуу билимдердин салттуу билимдерди окуп жатканда бизде керме сайма ошол кыздай баягы келе. Керме сайма боюнча бизде курс бар. Андан бүткөндөр белдемчи сайышат. Анан биз уже өзүбүздүн окуучуларыбыз бар үчүн ушул керме сайманы тандап алдык да. Мүмкүн кийинки жылдардан биз башка саймаларды деле кошобуз. Себеби бизде кыргыздарда дагы башка сайманын түрлөрү бар да. Бул эми биздин планыбызда. Азырынча биз буларды пландап эле жатабыз. Керме сайма боюнча анын үстүнө бул республика боюнча жайылган үчүн дагы биз ушул сайманы тандап алдык. Азыр эми бара-бара башка эмелерге да өтөбүз деген пландарыбыз бар. Айтып калдыңыз, биз окуткан белдемчи болобу, ушул керме сайма болобу, биз окуткандар катышат, же болбосо биз окуткан деп калдыңыздар. Эми сиздер кайсыл жерде окутасыздар, кимдерди окутасыздар, кимдер катыша алышат, э? Ушул кыз катышат, алып айтып койсоңуздар, байкеге. Киз дүйнө фондунун ал жерде Толсун Көкөева деген апабыз бар. Ошол баш болуп биздин керме сайманы ошол апа бизге үйрөтүп атат да. Анын 500'дөн ашык өзүнүн окуучулары бар, уже 500'дөн деле ашты. А окуучуларынан дагы окуучулар уже мындай 3-чү поколенияга чейин кетип атат да, азыр окуучудан окуучу өтүп дегендейчи. Ошол апа сап башында турат, ошол киз дүйнөгө келип, ошол жерде курс өтүп, ошондон мен дагы ошол жерден үйрөнгөм мисалы үчүн. Мен да азыр башкаларга үйрөтөм. Ошол жакта баракчада баарысы жазылуу курстар боюнчачы. Эми сизди мен тааныштырып жатканда салттуу кийимдерди изилдөөчү, салттуу билим алып жүрүүчү деп тааныштырдым. Бир аз бизге түшүндүрмө же маалымат бере кетпейсизби? Салттуу кийимдерди изилдөөчү кантип изилдейсиздер? Бул кыргыздын улуттук кийимдерин изилдейсиздер да? Салттуу кийим изилдөөчү дегенде бул мисалы үчүн кече жакында эле мен ушул айдын аркы айдын аягында мен өзүм аксылык болом. Аксыга барып, ар бир айылдарга барып, салттуу билим алып жүрүүчү апалар менен жолугуп келдим. Мен буга чейин бир белдемчи ошол жактан таалып калды. Аябай. Ошол апа азыр көзөтүп кетиптир, анын кызы сактап жүрөт экен, ал апа ошол көргөзмөгө коюлат. Дагы айтып кетейинчи, ушул көргөзмөнүн биздин фестивалдын алкагында бизде көргөзмөлөр дагы болот. Таберик белдемчилер деген көргөзмө болот. Анан кийин башка дагы 7 түрү боюнча көргөзмө болот сайманын. Ошол эле саймалар боюнча мастер-класстар болот, башка сайманын түрлөрү боюнча. Анан ошол апа көзөтүп кетиптир, ал апа жүзгө чыгыптыр. Белдемчисин кызы сактап жүрөт экен. Анан аны мага бирөөлөр айтып калып, анан мен мага аны беришти менде. Анан аны ачып алып, изилдейбиз да, кайры канча болгон, кантип тиккен деп. Анан аны мен ошол боюнча эми аны мен восстанавливать этип башкадан тигип атам да. Башка точно ошондой кездемелерди, ошол нерселерди таап, азыр мен бүт ошону кайрадан жасап чыгып атам. Аны жакында, может, бир айда же эки айда даяр болуп калышы мүмкүн. Изилдөөчү дегенде биз ошол апалардан сурайбыз да. Кайка кийген, эмнеге кийген, бул жери эмнеге мындай болгон деп аябай сурообуз көп. Анан бир эле ападан сурабайбыз, биз 3-4 ападан сурайбыз. Анан ошолордун 3-4 апаныкы туура келгенде, туура чыкканда анан ошол нерсе туура болуп, ошол жака тиешелүү болуп калат да, мындайча айткандачы. А бул жаатка өзүңүз эмнеден улам кайрылдыңыз? Мен өзүм кесибим боюнча тигүүчүмүн. Анан кийин бирок менде бала кезимден эле мындай ушундай бир эски нерселерди көрүп калсам, же болбосо мындай жер төшөк болуп калат го, куралып апама келип алып эле апам раматылыктан сурай берчүмүн да, апа бул эмне болгон мурун деп. Бардык нерсенин мурунку жашоо мени кызыктыра берчү да. Мурун кандай болгон деп кечки апамда улам улам суроодо бере берсем, апам ой кызым ай сурооң эле көп да деп калчу да. Анан азыр мен улуу муундагы адамдар менен сүйлөшкөндө аябай жакшы көрөм, аябай көп суроо берем аларгачы, суроо артына суроо бере берем. Анан ушунчалык кызыгам да, ушул кандай болду экен дегенчи. Анан бизде Антипина деген апабыз бар, ошонун китеби бар. Анан ошонун китебин барактап отуруп, бир укмуш сонун элечектер, укмуш сонун илекилер, биз жакта илеки деп айтат, укмуш сонун кийимдер бар. Анан
ошонун баарысын биздин кыргыздар кийди да ошонун. Ошолорду карап отуруп эле ушуну ким билди экен, ушуну билген адам бар бекен деп анан баарысы билет. Мен ким менен сүйлөшпөйүн, ушул салтты кийим, мурун кантип кийинген деп сурай берген үчүн кебирлер мага черес-черес билген тааныштарын таап беришет. Ушул ападан сурасаң билет маалымат дешипчи. Ошентип мисалы үчүн бир элечек ороган апаны таап алдым. Мындай ал апа биз барсак аябай сүйүндү мен ушуну эми өзүм менен кошо ошо мен ушуну эми өзүм менен кошо алып кетип калат беле мен өзүндө кыз жок экен бирок келиндери бар экен келиндерине сиңдилеринин кыздарына айтса алар мындай маани деле бербейт экен да анан бирөө үйрөнүп калыш керек буну мага апам үйрөттү деле муну бирөөгө үйрөтүшүм керек деп аябай ошондой күткөн экен биз барсак ушунчалык сүйүндү да сүйүнүп рахмат кыздарым ушуну үйрөнүп алгыла силер мындан кийинки эле үйрөткүлө деп ошон үчүн мен дайым айтам мен билген мен үйрөнгөн нерсени мен дагы бирөөгө үйрөтүшүм керек бул нерсе аманат нерсе ушул эфирден пайдаланып айта кетейинчи көпчүлүк менин коллегаларым бир жактан бир нерсени үйрөнүп алып меники деп чыгышат да меники мен кылдым депчи ооба силер кылдыңар бирок силерге бирөө үйрөттү бул аманат нерсе биз башка кийинки муундарга аманат кылып өткөрүшүбүз керек ушул эле сайманы ушул эле салттуу нерселерди авторский права деп чыгышат ооба анан бирөө ушинтип чыкса даже оюуларды кыргыздын оюуларын алып алып бул меники авторский правам укугумду бузду мен сотко берем деп чыгышат да анан мен өзүмчө айтып калам кээде мындай жерлерде айтам кандай бул апалардан энелерден калып атат бул аманат нерсе бизге берилген аманат мен ушунча апалар менен жолуктум канчалар баарысы эле ушинтип айтат эле да буну мен энемен үйрөнгөм же апаман үйрөнгөм муну сага үйрөтүшүм керек сен кийинкиге үйрөт деп алар ушунчалык сүйүнүү менен бизге үйрөтөт биз дагы ошону сүйүнүп биз дагы жайылтып биз дагы үйрөтүшүбүз керек бул аябай чоң аманат эч ким ээлик кыла албаса керек ар бир ошол улуттук баалуулугубуз ар бир адамга тиешелүү болсо керек ар бир адамга ар бир кыргызга тиешелүү анан бузуп жанантип башкача кылып салттуулугун жоготуп коюп аткандарга дагы айтат элем макул силер жасагыла жаңы нерсе керек бизге азыр жаңы мода керек мисалы үчүн бүгүн мен кийип келгенимде эле мисалы үчүн бул жагым белдемчи болду бул жагым уже классический болуп мондай современный кылып аралаштыргыла мен каршы эмесмин бирок түп нускасын жоготпой кайсыл жерге кийилет кандай мааниде кийилет кайсыл адам кийет кайсы канча жаштагы адам кийилет ошонун баарысын сактап ошол нерсенин баарысын жеткиришибиз керек биз кийинкилерге сөзүңүзгө карал же эң сонун туура айттыңыз да анткени азыр мына ошол этно дизайнер дейбизби же ошол эскини кайра жаңычыл форматта алып келип эски кийимдерге кайрадан жаңы заманбап өмүр берип бирок алардын түпкүлүгүн жоготпосо деген маанини айткыңыз келип атат э бирок кээ бир кездерде анын баардыгы эле толук сакталып келбейт го дейм э негизи бар сактап жүргөн апалар бар алып жүргөн эжелер бар ошол нерсеничи анан азыр ушул бул жерден дагы бир нерсени айта кетейинчи биз 2019-2020 жылдары кайра туш кизди жандандырдык да ушу керме сайма туш кизин жандандырдык 13 адам анан каталог чыгардык буга чейин 70-ci жылдардан кийин керме сайма туш кизи сайылбай калган да жанагы украинанын крестиги келип крестик саймага өтүп кеткен баарысы анан өтүп кетип эле керме сайма сайылбай анан ошол 13 адам биз башынан ошол керме сайма туш кизди изилдеп тигип чыгып ошону жандандырдык анан азыр дагы улантышып атат ошол туш кизтерди кескилеп таштагандар бар да аябай кескилеп кордоп бул эски депчи эшикке алып чыгып бир эмелерин жаап салган чөп чаарын жаап салгандар бар анан ошолорду көргөндө ушунчалык мындай жүрөгүң кейийт анан ал эми азыр сиз эмнени үйрөтөсүз жаштарга сиз дагы сабак бересиз да
Мен өзүм сабак бербейм, бирок мага келип калгандарга, мен үйрөнөт элем деп мындай эме кылып калгандарга ушул сабак алам дегендерге мен ушул керме сайманы үйрөтөм, анан манилерин үйрөтөм, ыргытпагыла, ушундай эме саймаларды кордогула, бул ушундай кандай бир тилектер менен сайылган деп мен ушул кайсыл жерге барсам, кайсыл жерде жүрсөм мен дайыма айтып жүрөм. Анан ушул бир эле мисал келтирейин. Мен үйдө өзүм сайма кечинде күндө сайма сайып отурам. Анан үйгө кирип чыгып жүргөн конокко келген жээндерим мен карап отуруп, мен турбай отуруп сайып отурганым, аа, бул деген аябай чоң мээнетти талап кылган нерсе турбайбы? Бул кол эмгек турбайбы? Мындай нерселерди ыргытпаш керек экен да. А тиги элдерге да айта жүрүш керек экен да. Тиги баланчанын үйүндө моо жеринде илинип турат, тигинип турат деп уже алар мындай ушул нерсеге маани берип, ушул нерсеси баалуу нерсе экен, ушул бир салттуу бир эмелер экен деп мындай жүрөгүнөн бир нерсе ойгонду деп мен түшүндүм да, себеби ушинтип айтып калышты. Айта берсе мына жаштар баары бир кулагына кирет да. Айтып эле, бирок бир жанын айтып эле жөн калбай, биз жасап көрсөтүшүбүз керек. Бала деген сен жасаганды жасайт, ал айтканыңды укпайт, ый деп коет, бирок жасап көрсөтүш керек. Ошон үчүн да биз ушул нерселерди алып жүргөнүбүз ошондон, жасап жаштарга көрсөтүп, балдарга. Эми сиз айтып атасыз, келгендерге, кызыккандарга үйрөтөм депчи. Кызыгат, бирок сайманы эч кандай сайып көрө элек адам. Айым канча убакытта үйрөнө алат? Бир күндө. Бир көргөндө эле үйрөнөт. Себеби бизде кыргыздарда бул энеден кызга берилген дар, мындайча айткандачы, просто ар кимдики ойгонбойт да алчы. Ойгонбойт, анан мен кыла албайм, мен билбейм деп жүрө берет да. А чын чынында келгенде ар бир кыргыз аяла, кыргыз кызына колуна берип энени карматсаң, ал жөндөмү бар, жасай алат. Ал уктап калганда болгону ар жагындачы, ойготуш керек. Баарысы жасайт. Жасай албай койгонду мен көргөн эмесмин да. Эми сөз үстүн соңунда кайрадан фестивалга кайтып келелик. Эми фестиваль тууралуу бир аз да болсо маалыматты көрөрмандарыбызга бере алдык болуш керек. Дагы да болсо кызыккандар дагы бар. Эгерде кимде ким ушул Сайма 2023 фестиваль кароо сынагына катышам деп кызыгып калган болсоңуз, анда кайсыл жака кайрылат ошондо? Бардык соц сеттерде бар, Кийиз дүйнө фонду десе чыгат. Кийиз дүйнөнүн жеке баракчаларына кайрылыш керек экен. Анан азыр бардык телевидение, радиолор менен иштеп жатабыз, ошолорду чыгарышып атат, сайттар чыгарышып атат өздөрүнүн баракчаларына. Негизи азыр улуу муун деле, кичүү муун деле телефон дегенди жакшы эле колдонуп калдык негизи. Ошол жактан эле кайтса болот. Анда сиз Кийиз дүйнө жеке баракчасына кайрылып, өзүңүздүн анкетаңызды толтурушуңуз керек экен. Ошондо 15 апрель бардык биздин көрөрмандарыбызды чакырып өтсөңүз болот. Кайсыл жака, канчага кирүү акысызбы же атайын билет алыш керекпизби? Анан ал жакта дагы кызыктыруучу эмнелер болот? Катышпай эле жөн гана көрүүчү болуп барганга эмнелерди кызыктырат алар? 15 апрельде Гапар Айтиев атындагы Кыргыз мамлекеттик сүрөт музейинде болот. Башталышы саат 11:00. Эгер сайма сынагына катышпайм десе, ал жерде башка сайманын түрлөрү боюнча мастер-класстар болот. Көргөзмөлөр болот, концерттик программалар болот. Барып кызыктуу эмелерди маалымат алып көрүп кетсе болот ар бир эле адам. Эшиги ачык, кирүү акысыз. Анда бардык көрөрмандарыбызды 15 апрель Гапар Айтиев атындагы көркөм сүрөт музей өнөрканасында сиздерди күтөт экенбиз. Бардыгыбыз барып, Кыргызстан улуттук кийимдерине, белдемчесине, саймасына, көргөзмөсүнө, концерттик программасына, белдемче дефилесине, деги койчу сонун шоуларга көз чаптырып, кичине болсо да патриоттук сезимибизди козгоп, кичине болсо да кыргыз улуттук кийимдерине баам салып байкап өтөлүк. А бизде болсо бүгүн мейманыбызда мына ошол Сайма 2023 кароо сынак фестивалынын уюштуруучуларынын бири жана ошондой эле салттуу кийимдердин изилдөөчүсү, салттуу билим алып жүрүүчү кол өнөрчү жекебиз Гүлсана Атамкулова болду.
Ал эми Танк Лайф көрсөтүүсү берүүсүн улансын. Дагы да болсо биз Сайма 23 фестивалына сапарыбызды токтотпойбуз. Дагы да болсо силер үчүн маалымат алып беребиз.